Россия телеканалда Карачай Черкес Карал телевидениянын Карачай бөлүмү кесини берүүн башлайды. Эрттен ашкы болсун республика. Эрттен биз кубанч хабарбы башланады. Көп болмай Кырымда бардырылган эришүүлөрдө биздин жаштарыбыз хорлонду болуп келгендир. Алан үстүнөн хабар айтадыла биздин студиябыздын сыйлы коноклары. Эртеден да бизни күчлүү жаштарыбыз кеслерин спортта таныта келедили. Эртте замалладан бери да жаштарыбыз дзюдо тутуш, эркин тутуш болсун, миллет тутуш болсун. Ол Карачай миллетин тутушуду деп алай айтуу да барды. Эмне үчүн десең, тауланы катында жашаган себепли бизни миллетибизни тутушуучу жаштары куру республика болуп калмай, аны тышында да өчтүү орулла алып, миллетибизни атын мактау болуп айттырып, саулай дүйнөгө да айттырып кайтадыла. Алайды да бүгүнкү биздин студиябыздын сыйлы конагы, спорттун халкы арасы устасы 80-90 жылларда биздин миллетибизни эң белгили дзюдо тутуштан спортчу жаштарыбызды били Байчораланы пилалды. Пилал, хош кел, кесин келмегенсе көрөбүз, биргене кесин үрөткөн жашында көрөбүз. Энди сен үсүңдөн биринчи хабарын башласак, Пилал 80-90 жылларда булай атың белгилүү эди, не биле белгилүү эди? Калай башлаган эң спортко жүрүп, спортну калай сайлаган эң? Спортну башка түрлүү спорт болсо да, анга жүрүп болом, бизде элибизде болгон спорт вольный борьба, эркин тутуш бар эди. И анга бир жыл жүргөнүм 9 жыл болуп башлаганымда өздөрлөрүнүн Назир Мусанжашы тренерибиз болду. И бир жылдан соң Чомаланы Сарапин жашы Юрий дзюдо тутушну ачканымда дзюдого жүрүп башлайма. 10 жылдан дзюдого жүрүп башлаганма и мага бүгүнкү 42-43 жыл мен спортзалны ичинден чыкмагалы. Бүгүн күндө тренер болуп иштейм. 44 жылны жашооңу былай түзүчү айтсак, спортла байламыл эткенсе десең да, десек талдарып болмазбыз. Пилал, былай спортта мийик жетишимлеге жеткениң үстүнөн айткан заманда дүйнөгүн кубагын, дүйнөнү кубагын хорлогонса, дзюдо тутуштан, самбодон, аны тышында Европаны кубагын да хорлогонса, алай мийик жетишимге чыгар үчүн сен аңлап, сеңе не зат болушту? Не зат чыгарды сени алай мийикликке? Мен Аллах жандетлетсин, менин биринчи тренерим Чомаланы Юрийни мени болгон достиженияма да аңга бек разыма. Мен аны күчү була, мен анда күрөшкөн саатта мени элтип Майкоп школуга дүйнөнүн башында эң күчтүү школдордун бири мени элтип ары салганына бек разыма. Анда болмай мында калып кетсем ул жетишимдеге жетерлик да болмас эм. Бүгүнкү тренериме, биринчи тренериме ыраазылыгымды билдиреме. Андан соң 90-21 жыл болуп мен Майкопта школга элтет мени. Ары барганда спорттун устасы СССРни, мастер спорта СССР дзюдодон да самбодон да болуп алай барган эм. Ошон ары келгенимде ал залдын ичинде болгон жаштар бар да менге тренер болуш алай уста жаштар эле мен маланын ичинде өсүп күрөшкөн жериң соперниклериң болмаса жетишимдеге ул жетишимдеге жетерче болмайды. Бери кайтып келдиң Пилал, Майкоптан бери кайтып келгенден соң былай не зат аңладың сен? Бизни республикада спортчу жаштарны былай фахмуларын калайга санайса? Бизде республикада жаштар андагыла бизникилерден күчтүү бир затлары оңлар оңлутулдуле. Бизникеси биздин жаштарда болгон жетишимге да олимпиада тутушурча алай жаштарыбыз бардыла. Окууларын бошогалай көп бек көп жашыбыз башка регионго затка кетели окууга кирерге Челябинскиде бек көп жашыбыз бар. Мунда кесибизде республикада окууланы жаратмайбы дала билмейме.
Oşum tışına tışına ketip. Bulay bizde respublikada belgili olimpik sport kompleks bardı, allay olimpik şkola. Arı köp sabi jürüydü biz bilgenden. Sen anda trener bolup işleyse, anda o ne zat köresi bar mıdıl ama bugünkün ulu jetişim lek örgüstürük sabili. Ma bugünkün judo tutuştan da sambadan tutuştan da kesbizni Karaçay tutuştan da bek iki jetişimle olimpik şkolada köreşken yaşlıklar bek iki jetişimle köyüstedili. Былтыр 18 жыл болган жаштыкланы ичинде Гочияланы Ибрагим Россияда биринчи орун алып, энди ма экисинде Санкт-Петербург шаарга международный турнирге барга деп турабыз. Андан соңра 8 жаштыгыбыз именно ма олимпикте күрөшкөн жаштыкла национальный тутушла Крымда, Алушта шахарда первенство России өткөн эди. 8 жаштыктын бири орунсуз калды, 7си 6си биринчи орундан алдыла, бири экинчи орун алды. И 7си да первенство мирага түштүлө. Энди пилас сөзүңү бөлөйүк. Бүгүнкү бизни сени менен бирге конагың Аланы Бириди. Бизге карагалага мабухорламлуу болгон жашын өсүнөн хабар айтсаң. Бу жаш Босталан Ренат былтырда барган эди первенство мирага, анда былтыр экинчи орунду алып келген эди. Түзүн айтырга, бу напай сак тутушта биринчи кере тутушкан эди. Лагымны затны билмейин алайды анчынге хорлаткан да болур эди. Энди уже устарак болганды. Ма быйыл немене Крымда Россияны хорлап келди. Аллах айтса быйыл мирде августта өтөрүк Уфа шаарында Башкирияда мирде да Аллай жетишимле көгүстүрүп деп ишанамы. Ренат, ары калай кошулдуң сен бүгүнкүндө кайра жүрүйсө, кайда күрөшөсө спорт була? Мен спорт школа олимпикке жүрөйм. Анда плау тренерим үйгө үйрөтөт эле. Барсына да, дагыга барсына да сабоо берге издейм мен. Директорубуздан башлап Бостанов Асланга, завучубузга Умарга барсына да сабоо берге издейм. Барста менге эги вкладывать эткенлем, барста эги үйрөткөн эле. Аллах айтса энди чемпионат мирада тренерим айтканча оорагы результатка көйүштүрө күрөшүрөкпүз. Бу жол кимге чыктың? Сен Крымда баргандырылган ма бу чемпионатта ким эт сен биле түбеген? Анда Крымда кесин представителдер боло жылышканмы? Башкортостандан көп спортсмендер болгонду и Татарстандан мен көргөн эле. Мен финальный складкамы эм отделитетерчамы эм күчтүү ол болгон эт. Мен көргөнмө. Не зат болушту сенге мабул бул чемпионатта хорлорго? Тренерлерим болушкан эле иги готовить этип, көп заниматься эткен, именно бел тутуш по көп настраиваться этип, именно пляуда менге кечеси боло звонить этип, көп настраивать этейди именно бул соревнованияларга. Андан соң да Аллах болушкан болорду бул соревнованияда хорлорго. Мындан ары не затка азырландыңыз сен? Мунан соң энди Уфага барырга азырлана турабыз чемпионат мирага. Анда да Аллах айтса, оо результат көрсөтүргө излейбиз. Пилал, кесин чемпион болгон заманың бүгүнлүктө эсиңе түшөмү? Дел пьедесталда сүйөлүп, сенге булай грамотала берген заманлары бүгүнлүктө масабилерин менен чемпионатларга барсаң, ол күнлө эсиңе түшөмү деле? Ол күнлө бүгүнкү 30 жылны мындан алга, 40 жылны мындан алга жырышкан, тутушкан соперниктерим да көзүмө көрүнүп, особенно ол жыктырган сыпаткаларым бүгүнкү күндө түшүндө затта көргөнүм да болады. Маалай этмей, маблайдан маблай этсем, мен аны хорларыгым деп бүгүнкү күндө унутмаган маалан барында. Пилал, энди булай карап жаш төлүгө калай айтыр сөзүң барды? Спортла күрөшүрчө, башка амалдык затларга катышмасча, кесибиз биле биз бизни элчибиз
белгили депутат, саатчыктарыбызда жок да Табилен Расулну сөзлери хороший спортсмен не может быть плохим человеком деп. Иги спортчу жаш аман адам болдук түйт деген сөзлөгө сен калай карайсың? Ол Аллах жандетлетсин Расул айткан сөздө, Расул кадер айткан да болла, ол сөздө бек түз сөздөлөдүлө. Иги спортчу аман адам болмайды деген сөздө түздүлө. Миллет айырган жок. Бир миллетче карнашлача бир-бирлерин алай тутадыла. Спортка Sabile barda boğanda şampiyonla bolup barmaydıla. Boş zamanlarında oramda aylanmayın, oramda bolmağan amanzat jok. Meni jaş tölüge tilerim stadionlara, sport zallara jürüsülle dep. Şampiyonla bolup kalmasalar da tüz adamla bolup tüz yolda barça. Seni Renat Nezat aytır sözün bardı bulay jaş tölü. Karab, bay iki ülgü alırça. Ben bu spozalığa köp adam jürüyle. Barısında rastu şüphe kalene alığa da barısında da jürüsüyle iki boğuk tüp alay sağış etemem. Sötaki sportka jürügen adam kesin mestasını tabıp, iki adam ona ayırmayın alay yaşanı ben tüzge sanayım. Анде Пилал бизне эрттенге берүүбүздү бу. Эрттенибиз кертеде кубанч хабар болуп башланганды. Аллай бир спортчу жаш барып, бизне миллетибизне республикабызда башка жерде атын мактап айттырып келгениңизне бек сыйды, мактауды миллетибизге. Мындан ары да булай жаш төлү түз жолда барча миллетибизге да булай бизне эрттенге берүүбүзге караган адамдарга каллай алгыш сөзүң бар. Allah sağlık versin. Birinci aytırım barına da Allah kralımızda, yurtumuzda, yerimizde Allah tınçlık, rahatlık versin. Allah iman din versin barına da. Yaş tölünü amalığız bar ise sportla, kulturabla küreşir canından boluğuz. Sağ boluğuz. Эрттеңи берүүбүздү керте арыу куанчлы эткениңизге багалы караучулар, саатчыкта сизден да бир кере сизге салырга изилебиз. Бүгүнкү биздин студиябызда эрттеңи коноктору ала бизни миллетибиздин атын тыш кыралларда да мактау болуп айттырган, орусча айтсак, дзюдобла самбо тутушну легендасы Байчораланы Пилал, эмде аны колунда күрөшкөн жашчык спортчу Босталланы Ренат эди. Бизни миллетибизни арыу жерлери көптүлө. Алайды да аллай тамаша жерлерибизни бири бүгүн теберди дебиз. Бурма чегетлерибиз, Дарман хансыла, Мабыллай хансыла өскөн чегетлерибиз. Маллай тау жерни, арыу табигатны койнунда орналганды Шам Карачай. Бурундан да тебердини аты саулай дүйнөгө да табигатыны арыулугу була, хавасыны кирсизлиги биле белгилиди. Аны себепле мабу арю таурухлу жерге тышынан да көп конокла келгенлей турадыла. Мабу арю жерни бир кере көргөн адама энтте да бери кайтып келмей калмайды. Карачай хантла бурундан да саулай дүйнөгө белгиледиле, ала берекеттилиле, татымлыдыла. Аны тышында бизни ата бабаларыбыздан келген хантла бүгүнлүктө ол хантланы жаш төлү унутмасча псага чыкты да аланы эткенлей турадылар. Псага чыкта биз ава аллай хантланы бирин этип көргүзүүгө изилейбиз. Аны бизге этип көргүзүрөт. Ма бүгүнкү күндө жаш төлүнүн ичинде да белгилүү блогер хантланы керти уста эте билген ол өз деллени аклауды. Мен шкурланы көп этерге сүйөмү. Бүгүн Кайдан эмне этерик биз? Койдан була гардоштан шкур этерик биз карт аталарыбыз, карт аналарыбыз эткенче табак ржин этерик биз Аллах айтса. Эң биринчи жаңы окуу жайбыз бери. Кардошну тышына арыуламайсың, э? Жок.
Vay, çok iyi balıkma vay. Ақлау, сен қалай аңлайса, үйде пеш башында пішірген біле, ешікте мабылай отта пішіргеніне башқалығы қалай? Мен мабылай пішірген бе күшен, қалада мабылай. Бұрын бізіне ата-бабаларыбыз ғыржынны үйде пішірмеген діле, ешікте сығында әмді от етіп отта еткен діле. Ол да бір түрлі бір татлы, татымлы хан болғанды. Бұ да бір аламат хан қасан алғанды, не үшін десең, Айрамбла гүржинны аша сала тойгандыла. Ол да аны тышында керти алып карасак, Карачай хантланы бирине саналады. Суусун хантланы ичинде айран да эм сыйлы бизни хантыбызды. Келгиз алайтта башлайык. Ақылау от эткенди, ол от эткен заманда биз да гүржинбизни табабызга салабыз. Көп зат көрсөң, кусуп кетип калат. Поэтому Bundan sonra çok mu hoşlanıyor bir şey? Şimdi bu cevgara etme koşarız. Bu koyu etle ilgim mi bol adı, tuvar etlerisi akla? Koyu etle ilgim bol adı. Bundan sonra полезный et yok. Ni говядина, ni курица, ni любой et. Bundan sonra iki zat yoktu. Karaçay koyunun kalisterinin вообще yoktu. Endi sen menge bir kesek bolur, soğanın tuğurga kerek bir kesek. Endi ol pişken gerdoştunu etkiye koşayım. Bir 20 минут. Başını cevabı mı? Tamam, başını cevabı da. Şimdi gırcınımızı pişireyim otta. Şimdi bir 20 минут pişsin gırcın. Только от мынаны başına салға керек мына былай. Керти. Кара. Экинчи жанынан да пişерчат. Былай салама. Бизне аттяларыбыз, аняларыбыз былай пişкенде Burun zamanlardan bu tabala da meni atyamı tabalarla bula Kirgiziya'dan kelgende. Bu tabalağa 100 yıl bola bolur. Köçken zamanda alıp alaydan beri kelgende bu tabalara. Ақлау bunu Bişken'in kalay bildik biz gırcınını. Intuiция. Şuur tatlı bolur için ne zat etere kerekti Ақлау? Jürekni koşarğa kerekti bir kese. Jürekni jılığın. Saklayık şuurugu. Thank you.
zamanlardan beri de milletimiz konakbaylık etebilgen bile belgeli bola kelgendi. Bügünlükte de Karaçay'a sıyılı konak telse, ana kurmalıkla tübeydili. Anı dışında hem sıyılı hantlanı içinde hem sıyılı hantlarımızın biri ma bugün mabıllay ayran gopbamba tübeydili. Ayranca kirsiz innetleri boğanında görgüstedili. Anı dışında bağlı karavçula sizge aytırım kelgeni, bizne milletimizni aşka adetleri saklanırça, mından arada caş dölü ol adetlerini toxtamay barırça, bulay verüleri bizne bek kerek boladılar. Ne üçün desen, burun zamallada bizne atababalarımız etken hantla, em tatılmalıdılar, em bereketlidili. Allah mabu bereketini, mabu sıyını milletimizden almasın. Allah bizni milletimizge ulu sağlık versin. Nasipi boluğuz, yaşaulu boluğuz. Bizni de tepsilerimizden mabıllay sıylı kantlarımız kurumasınlar. Bıllay kurula da, kuru kuraçla da edin sizler. Bağalı karavçılı эфирде о заманыбыз муну булабошалады. Биз сизге эрттен хабарланы, иги хабарланы айтырча, милletimizни байрамлары, куанчлары да көп болсулла. Сау калыгыз, эсен түбешейик.